Ассалам алейкум, байкелер! Могул прицеп сатылат, ЗИЛдики. Могул чөп ыргыткан конструкциясы менен, ушул бүт могу цилиндрлер, тиги гидравлический системадан келген бүт шланг, аркелердин баары кошулуп сатылат. Дөңгөлөктөр 12лик хоонуку, дөңгөлөктөр зыңк дегендейчи. Могу беркиним эле орустуку, ушуну алмаштырам да, бирок неме, качествосу зыңк. Хоонуку десеңер, хоонукун деле салып берем. 12лик нормальный дөңгөлөктөр. Могул жер азыр 260лык болду, артын тартып салдык, кичинекей эле чөп болупчу. Ушул жер, могул алтыгынчы катар кетип баратат. Могу 260лык ушул болду. Узуну негизи 6 метрлик, анан 8 метр кылып улап койдук, 2 метр кошуп койдук рама. Анан сатылат. Рамада, дискаларда трещина жок, сонун, зыңк да чыгып. Тормоздар бүт баары иштейт. Дагы эмне, мына 400дүк батат могу, кенен 400дүк, кенен батат. Тиги могул ыргыткычыбыз дагы чыгат дагы, 10-катарга чейин смело ыргытат жөн эле. Сатылат, кайрылыңыздар, сатабыз. Бул 6 метрлик болгону могул жакшы экен да, арыктарга кирип чыкканга, бурулганда. 8 метрлигибиз бир аз неме болуп калат экен, арыктарга киргенде кененирээк, слишком көбүрөөк, кененирээк алыш керек болуп калат экен да. Ошол сатылат, кайрылыңыздар.